Алғачқы план Сенің келіп бізге ушундай маалымат бергенің ең жақшы болды. кылмыштуулук бойынша иштеген ички иштер бөлімінің басшысы милицияның полковнигі садыр Қарабаев қаныбек менен сүйлөшүп олтурду биз бұл жөнүндө мындан төрт жыл мұрын эле маалымат алғанбыз бирок таптакыр илинчек таба албай аракеттенип издеп жүргөнбүз жакшы болду Емі қатылған кенштің картасы кімде ошону тау аныкташыбыз керек менимче ал Абдрасулда тұрбай турбайбы анын дайынын кантип тапсақ болот ал жөнүндө анша-мынша маалымат ала алган жоксуңбу Қаяққа качканы жөнүндө айтышкан жокпу жок Жоқ, кандай Менің дайынсыз качып кеткенім туралы эле айтышат көбүн менден картаның қайда қатылу экенин сурашты Қарабаев алдындағы столду теше калем сабының арты алдындағы қағазды кагазды тырсылдата көпкө көп ойлонуп М эмесе мындай алған каныбек алар сені баары бир издешет издегенде да кандай издешет дейсің жердин жети қабат түбүнө кіріп кетсең да табуға аракет кылышат Бары бир сага тынчтык беришпейт андан көрөкчө мындай кылалы угуп тур сени алыскы райондордун бирине участковый кылып которолу убактылуу ошол жакта иштей тур өзүңдүн дағы старший лейтенант деген намың бар екен. спорт менен машыкканыңа он жылга шұқылдап калыптыр черный пояс деген да чиниң бар екен. Қайсыл жерде болсаң да не пропадайш. эгер абдырасулду таба тұрған болсақ, сөзсіз хабар беребиз биз өзі сен менен байланышып турабыз эгер эми екінші жолы бұлардың қолына түшсөң оңой менен құтылып чыга албайсың атүгүл өлтүрүп коюшу да мүмкін. Картаның дайынын білбегенден кейін қан өлтүрүшөт өлтүрө алышпайт да э жок бар бир сақ болушуң керек сенин абдырасул эмес экениңди билип калышса сени түгүл үй бүлөңдү бүт жоготушуп көзүңөрдү курутушат эми экинчи кармалбоого аракет кыл биз өзүбүз телехранитель берип узатып жиберебиз ал эми тигил абдырахмандын кишилеринин үстүнөн өзүбүз кылдат иш жүргүзө баштайбыз өзүң айтчы каяк жака баргың келет билбейм өзүмдүн эле жерме кетем го дейм талас жумушуңа арызыңды бул жерде эле жазып калтырып кой калганын өзүбүз бүтүрөбүз бул жөнүндө камсанаба ал эми тигил жактагы жумушту болсо дайындап телефон чалып коебуз кыскасы тигилердин көзүнө чалдыкпай акырын кетип кал семьяңды болсо киши дайындайбыз артыңдан көчүрүп жеткирип барышат аялыңа да мектептен иш таап беребиз дароо кет эртеңден калбай кел керек учурда өзүбүз чакыртып алабыз ошентип каныбекти туулган жерине эртеси күнү эле түнү менен алып кетишкен эле эмне уйкуң келбей атабы жоон күрүлдөгөн үнгө каныбек селт эте оюнун баары заматта чаташып кетти бул абдырахмандын үнү эле ал акырын абдырасулдун жанына басып келди бүгүн күн жылуу болуп турат асманда ап ачык карачы айдын шоолалары кадимки күндүздөгүдөй кылып көрсөтүп турган каныбек чалкасынан жаткан боюнча ордунан козголгон жок анын айланасындагылар күндүз чарчашкандыктан эч нерсе сезишпей уктап жатышкан мына таң атпай жөнөйбүз тиякка кудай буйруп алла таала кааласа финишке аз калдык абдырасул сени менен өзүнчө сүйлөшө турган сөз бар эле жүрү сыртка чыгалы бул дагы эмненин башын кылтайтканы жатат абдырасул ушыларды ойлоно өзүнчө сактана тигинин артынан ээрчип чатырдан сыртка чыкты абдырахман айткандай эле сырт сүттөй аппак айдын жарыгы урчуктуу жардын чоқларын аябай сүрдүү кылып көрсөтүп туруптур оттун жанындагы күзөтчүнү бар эс ал эми биз деп жөнөтүп жиберишти ал чатырга кирип кеткен соң отко чырпыктарды жаңылап салып бир азга унчукпай олтурду анан үнүн жай чыгара алиги сөзүн улады укчу абдырасул мына финишке жетерибизге аз қалды, эртең кудай буйруп тиги жерде жашырылган кенчти таап кала турган болсок ал унчукпай туруп сөздү чукул баштап жибергенине оңтойсуздана кандай кылып түшүндүрсөм сеп туруп калды ачык эле сүйлөшөлүчү бул жерде экөөбүздөн башка эч ким жок кудай буйруп алиги кенчти таба турган болсок Өзің білесің алтын бар жерден шайтан да жандап емес пе? ал жерде сөзсіз өлім болбой қойбайды. бири бірінің көзін тазалап олтуруп эң кыйындар байлыққа ие ээ А, сөзін тоқ етер жерін өтөлүчү анда қысқасы мындай Бұл операцияға ондон ашык адам катышып атпайбы Қойшысы көп болсо қой арам өлет дегендей байлықты байлыкты он киши эч убакта ынтымактуу бөлүшө алышпайт Бөлішкен күндө да бір болса, бір милицияға білдіріп қояды. анан баардыгыбыз байлыктан ажырайбыз менимче ушул онубуздан үчөөбүз гана калышыбыз керек мен сен анан тигил махмуд акырындап калгандардын көздөрүн курутушубуз керек кантип ой анын жарасы жеңил го махмут экөөбүз муну алдын ала эле сүйлөшүп баарын даярдап койгонбуз анан атайын сени менен сүйлөшкөнгө ыңгайлуу учур таппай жүргөм мына күндүз тигинибиз музга тайгаланып зоодон учуп өлдүбү анын өлгөнү кайра бизге плюс болот ошентип четинен азая берген жакшы бул кенчтин кожоюну болгонго ушул үчөөбүз гана татыктуубуз Сен оюн кандай билбейм алар бизге илешип гана жүргөн болбосо биздей болуп эмгек өтүп эч нерсе деле кылышкан жок кантип көздөрүн куртайын деген оюн бар ошону айтчы э ә, айтып атпаймынбы анын жарасы жеңилде. Мунакей мынакей бирөөсү аскадан учуп өлдү кийинки өлүмдө ошондой болуп кайталанат муз өткөөлдөн өтүп баратканда акырын байкатпай түртүп коебуз учту кетти болду буту менен жаза басып учуп кетти деген чечим чыгарып коебуз андан сырткары менде уунун порошогу бар кенчтин баарын төмөн жактагы машинеге жүктөп бүткөндө акырын суусундукка кошуп коем чарчап тамагы кургап турган эмелер суусундукту жутуп алышат да он мүнөткө жетпей капут болушат ошол жерден эле таптакыр мүмкүнчүлүк болбой айла кетсе байкабай даярдыксыз отурушканда атып салабыз бир бирден теріп, же автомат менен чайкап салабыз орундарынан тургуз кылып Бу кандай карайсың алардын ичтеринде эмне кара бар экенин кайдан билебиз биз өзүбүз өз эрте үлгүрбөсөк алар бизди өлтүрүп коюшу мүмкүн сен эмне тигил жерде уктап жаткандардан күмөн санап атасыңбы сөзсүз да мен деген көптү көргөн далай баштан өткөн эски карышкырмын алардын сүйлөшкөн сөздөрүнөн көз караштарынан эле байкап турам өздөрүнчө сүйлөшүп ымдашып бир баленин ичинен чыгышкан турат биз али алтын күмүштөрдү таба элекпиз да ошондуктан сага алдын ала айтып эскертип коеюн деп жатам кийин кенч табылып калса баары кеч болуп калат ошондуктан курал дайыма октолуу болсун сагызгандан сак болушубуз керек анын үстүнө сен аябай шамдагайсың мушташтын баардык ыкмаларын жакшы билесиң бул бок мурундардын бат эле көздөрүн курутуп койсок болот буга кандай дейсиң болуптур ойлонуп көрөйүн ертең тиякка чыгарда жообун берем жауапты берген бербегенде эмне баары бир болады. болот же тигилер өледі же біз өлеміз андан көрө менің айтканыма мақұл бола бер кейін кеч болып калат эртең берем жообун жақсы кал кичине салайын ертең эртең менен эрте да тегіл жаққа. жакшылап ойлан абдурасул абдыра... Бұл жерде ажал да амал да байлык да баары аларды аясаң алар сен айышпай! абдырасул чатырға кирді да эски ордуна келип жатты бул абдырахман эмненин башын кылтайтып жатат Мен жанымда эч нерседен капарсыз уктап жаткандардын баарысы эртең өлүшөбү эртең казына табыла турган болсо чоң чатак кыргын болот экен да деге кудай сактасын кимибиз аман калаар экенбиз бул кейпи менен абдырахман акырындап махмудту анан мени өлтүрүп анан бүт байлыкка өзү ээ болгусу келип атат го дейм ач көздүн амалы каякка гана алып барбайт бул түрү менен мени да өлтүргөндөн кайра тартпайт ушуларды ойлой каныбек уйкусу келбей эртеңки кыргындан коргонууну пландаштырып жатты каныбектин таласка келип участкалық милиционер болуп иштегенине жарым жыл боло элек жатып эле кайра борборго шашылыш машинеси менен алып кетишти кайрадан садыр карабаевдин кабинетинде отырды. кыскасы мындай каныбек сен кеткенден кийин бул жакта көп жаңылық болуп кетти жоголгон кенчтин изи табылды бирок азырынча анын картасы кимде экени белгисиз кыскасы алар абдырасулду табышты бирок тилекке каршы андан картаны алышып өзүн өлтүрүп өлүгүн сууга ыргытып жиберишти аны өлтүргөндөрдүн баары бири да калбай кармалышты абдырасулду үч жерге бычак менен сайышыптыр өлүгүн үч күндөн кийин чүй каналынын төмөн жагынан таптык буга катышкан жетөө тең азыр түрмөдө отурушат абдырахман баш болгон үчөөсү молдовановкада калгандары екекеден башқа түрмеді алар соттолу атышканда абдырасулдум катуу жараланып ооруканада жаткандыгын чет чеберин чыгарып айттык муну мен эмне себептен айтып жатам абдырасулдун картасы түрмөдө олтургандардын кимисинде экенин билбейбиз ушул жетөөнүн бирөөсүндө қандай болса да сен барып аның кимде екенін билишиң керек кантип кантип болмок эле биз бұл жаққа жакка эмнеге чакыртып алып келдік эми сен чыныгы абдырасул болмай болдың. сени 168 алтымыш сегизинчи статья менен олтургузабыз түрмөгө ал эмне статья экенин билесиңби билбесең разбой же мындайча айтканда каракчылык менен бирөөлөрдү тоноо демек мен да түрмөгө олтурушум керек экен да дал ошондой болуп жатпайбы урматтуу каныбек мырза ошондо мени канча жылга кесесиңер ал өзүңдөн зависить этет казынанын картасы кимде экенин так билсең кайра эле дароо алып кетебиз бирок дагы бир иш бар эгер сен анын кимди экенин так аныктай алсаң силер үчүн атайын пабек уюштуруп алардын алдын ала жол көрсөтүп даярдап беребиз анын уюштуруучусу өзүң болосуң сен өзүңдүн кишилериң менен ал жактан качып чыгып кетишиң керек башкалар да хвостко илинишсечи качса кача беришсин аларды оңой эле кайра камап коебуз силердин божомолуңар кандай картаны кимди деп ойлоп жатасыңар биздин оюбуз боюнча карта абдырахманда эле анткени силердин негизги уюштуруучуңар ошол да тұр дейін. мен сілердің тапшырмаңар менен түрмөгө отырып калсам үй бүлөмдү кім багат аларга эмне деп айтабыз күйөөң түрмөдө отурат дейсиңерби алар, алар жөнүндө кам Бірінчиден эла бай биринчиден сенин айлыгың жүрө берет андан сырткары үй бүлөңө кошумча жардам берип турабыз тамак аш менен каралашабыз канча балаң бар үчөө аларды кийим менен да қамсыз кылып турабыз кыскасы үй бүлөң жөнүндө эч бұл жақтан арслан деген жігіт бар ошол сага тамақ жеткіріп байланышып сөйлесіп тұрады кез кез аялымды да жөнөтүп турабыз түрменің чоңу сен жөнүндө в курсе бір топ бир топко не қылсам деп ойланып тұрды анан садыр карабаев қайрадан өзү шықты албетте бұл оор тапшырма ортада талаш тартыш өлүм бар болып кетиши мүмкін. мындайча айтканда рискванный иш тобокел кылбасак иш алга бул жерде миллион емес, миллиардтаған акчалар басқа ролду ойнап жүрді. жоголгон қазынада эмне байлықтар бар экенин тарыхтын анча мынчасын изилдеп чыгышты ал жерде оңой емес байлықтар бар екен. ал эми мынча байлық жөндөн жөн колго тийбесин білесің билесиң ортодо кандуу окуялар да болуп кетиши мүмкүн экөө бир топко тунжурап турушту албетте сен түрмөнүн мыйзамын білбейсің. ал жақтың өзүнчө закону өзүнчө жаргондор бар анын ичин кармап турган кишиси болот косяк кетирбей лишний эч нерсе кылбай эки сүйлөбөй братвалар менен тил табышып түз жүрүшүң керек биз сага ишенип атабыз бекеринен чыгыш элдеринин мушташуу ыкмаларын өздөштүрүп тогуз он жыл спорт менен машыккан жоксуң да чет өлкөлөргө чейин барып кара поязды бекеринен алып келген жоксуң туурабы болуптур мени качан отургузган жатасыңар анча мынча убакыт бересиңерби ал жакка барган даярданганга албетте сенин сотуң эмки жумада башталат кадимкидей эле қатары катары соттолосуң сот өз өкүмүн чыгарат сенин үстүңөн жасалма дело даярдайбыз ал бізге сақталу болып. баса айтмакчы абдырасулду үш жерге бычак менен сайған білесіңді. да эгер мүмкүнчүлүк берсең денеңдин үш жеріне жасалма тырык жасап беребиз кадимки бычак менен сайгандай кылып жасатабыз тигил жақтағылар шек алғандай болсын, Қысқасы, биз сені чакырганыбыздын себеби ушундай абдырасулдун өлүгү каякта же جе... Көмі салдың арбы. Азырынша моргдо тұрады барып көрсең да болады баса аның сүрөтү бар пе менде ал столының суырмасын ашып, чоң конверттердің арасынан бір топ сүреттерді сууруп шықты мынакей кей, жүзін көрсең да болады Демеле, сенің сенин копияң эгиздер биякта қалсын. Қарач, қандай кыраак кіші болсоң да айырмалай албай кетесің қаныбек сүрөттү алып кунт қойып қарап тұрды. жашы канчада экен бечаранын сенден эки жашка жашыраак сен азыр отуз жетидесиңби ал быйыл июндун онунда отуз бешке чыкмак экен үй бүлөсү бар экенби азырынча белгисиз бирок анын ким экенин изилдеп аныктап атабыз сен түрмөгө отурганча андан толук маалымат аласың улуту кыргыз бекен кыргыз эле то есть чоң энелер жакта өзбек каны бар экен сага тиги түрмө жактагылардын бүт баардыгынын сүрөтүн списогун алып келип беребиз таанышып чык сен кайсыл хатага жатасың абдурахман өзүнүн эки кишиси менен кайсыл хатада баардыгын тааныштырып чыгабыз даярдана бер эң башкысы ал жакта өзүңдү тың алып жүрсөң эле кор болбойсуң болуптур бар эс ала бер эки жумадан кийин өзүбүз чакыртып алабыз каныбек бир жумасын айылында өткөрүп келди экинчи жумасын болсо шаардагы үйүндө болуп түрмөнүн үрп адаттары жаргондоры фениялары менен таанышып чыкты анын соту шаардагы ленин районунда каралып тогуз жылга эркинен ажыратылды врачтардын жардамы менен денесинин үч жерине бычактын тыгын тырык кылып жасап беришти сизодо эки күн өзүнчө камерада олтуруп үчүнчү күнү кайдадыр үстү чүмкөмө машинеде алып кетишти кетип жатканда садыр карабаев өзү келип коштошту ж, бүркітім, давай егілік қалайым, қалайым, жолың болсын. көрүшкөнчө саламат бол әліге біздің айтқандарды унутпа өзүңө сақ бол Тегелерге шек бағандай бол зонада Үсті үшін көмі терезелері темір торлы машинанын ішінде төрт адам кетіп баратышты экөөсү мурун мал уурулук менен отырып чыгыптыр Азырда да кесуін таштай алышпай қайрадан көмгөн жайларына кетип баратышат үшіншісі мас болып қатты айдап баратып бир аялды баласы менен тебелетип ал эч сөйлешпей менен қабағын өзүнчө кабагын бүркөй үңүрөйүп отурат берки экөөсү болсо атайылап өздөрүнчө түрмөнүн жаргону менен сүйлөшө эч нерсе кетип баратышты бирөөсү алдын мелтиреп кетип баратканы қаныбекке кайрыла кетті. тамекің барбы жігіт мен чекпейм чекпейм бе чекпегениң кайра жакшы бирок тигил жакка барганда бат эле үйрөнүп кетесиң атүгүл алиги чөптөрдү чегип транска чыгып кайф қармайсың. кейпи биринчи жолу бараткансың го дейм ооба да кейпіңден билинип турат бирок тың чымыр жигит көрүнөсүң мен ал жактын жашоо турмушун сага баяндап олтурбайм барганда көрөсүң машинеде эле кеминде бир сааттан ашык жүргөндөй болды. анан қандайдыр бир жерге келип токтогонсуду сырттағы сүйлөшкөн сөздер үзүл кесіл ичинде отырғандардың құлағына угулуп жатты аларды алып бе ооба төртөө сырттағылардың үні ары алыстап кетип башқа угулбай қалды. бир аздан кийин дарбаза ашылып машине отала короонун ішіне кіргендей болды. көп өтпөй эле чүмкөмө машиненин арткы эшиги ачылып өздөрүн алып келген милиция жигиттин сүйлөгөн үнү угулду давай түшкүлө бирден жетчү жериңерге жеттиңер Охо, хо Бізге кімдер кимдер келишти шыққан чыккан үнгө каныбек жалт қарай, төртөөнү жардана қарап тұрушқан оқшош кейімчен ар қайсы жаштағы адамдарды көрді. эң жакшы бізге жаңы не келген турбайбы Гейбіреулер қол кол қуана кубана алышты Бұл көрүнүштүн каныбек те ілгері армияға жаңы барғандағы кез элестеп кетті. ошондо да карантинден өтіп келішкен жаңы солдаттарды детдеген стариктер ушинтип қол чапкылап тосып алышкан мындай көрініш қаныбекке анча жаққан жоқ. алдыда боло тұрған ар кандай даярдана баштады күтүлбөгөн кагылышуу бийик тикенектүү дубалдын ичинен төртөөнү төрт қатаға бөліп кетішті. Екінші қатаға ерітіп барған дубак қаныбекке оң қапталынан санағанда үшінші нараны көрсетті сен мына мобыл жерге жатасың тигил тумпочканын ичине артык баш эч нерсе салууга болбойт убагында отбой убагында подъем артык баш ары бери басканда болбойт кыскасы өзүң үйрөнөсүң акырындап болуптур мен кеттим каныбек өзү менен алып келген шейшеп одеялдарын армияда жүргөндөй тыкан кердирип салып жаздыкты коюп үстүнө жата кетти Хатанын ичинде бурчта бир нерсе жазып аткан жашы элүүдөн өтүп калган кишиден башка эч ким жок болчу каныбек эки колун желкесине ала наранын шыпкасын тектеп тұрды. да түрмөнүн жашоосу деген ушул турбайбы ба. Бұл жерде бардыгы тең кылмышкерлер булар менен мен канчага чейин болор экенмин баса абдырахманга биринчи жолукканда емнелерді сүйлөсөм болот же дароо эле опузага алып бе? же алдап сөздү алыстан баштасамбы же болбосо ничего себе а Қайнатасының түрінде жатқан сып, жатканын кара ай момунун эшикти аттай елік жатып еле төр меники деп төргө шығып кеткен карасаң ай эч нерсе азыр прочим бат эле тарбиялап коебуз мұны Ешектен кирген эки зектин барк эткен үнүнөн оюнун баары бөлүнө түштү сен эмне жайлоого эс алганы келдиңби карасаң деловой өзүнчө эле сен ордуң бул жер эмес тетигил жер бирөөсү түп түз басып келип эле каныбекти бутка тепти нука мен эмне деп жатам сага ыя ордуңдан атып турулда болбосо ал ыргытам азыр булар кимдир деп каныбек алардын жүздөрүнө көңүл бургуча бирөөсү аны буттан кармап туруп катуу силкти эле каныбек полго кулап кетти экинчиси болсо нарадагы анын түшүктөрүн босого жакка алып ыргытып жиберди мына сенин ордуң могул жер мунун героюн карасаң ай Қануек шашпай тұрып, өзүнүн төшөктөрүн алды да қайра эски алып келді. Қаяққа, біз саға эмне деп атабыз ыя же түшүндүрүп коелубу Гелелек жатып булардын орой мамиле жасашы қануекке жаққан жоқ. менин ордың бул жер тигилер өздөрү көрсөтүп берип кетти первооходник болуп туруп сен эмне ушунчалык эле бирөөсү басып келип каныбекти катуу чаап чаап жиберди экинчиси арт жактан көчүктөн ары тээп калды полковниктин ал жакта өзүңдү тың алып жүрбөсөң тебелеп салышат деген сөзү эсине түшө калды анан тигиниси дагы соккону келатканын көрө коюп колун тосо калды жооп иретинде кайра өзүн тоңолото чапты экинчисинин тепкенин буту менен тосуп койду тепкен андай эмес мындай дегендей анын көкүрөк тушка талылу жерге тепти мындайды күтпөгөн экөө ачууланыша эки жақтан бирдей качырып сала беришти бирок көз ачып жумганчалык ылдамдык менен экөөнү эки жерге томолото чапты төрдө жазы отурган әліге киши таңғала қарап қалды. жерде сулап жатышқан экөө орундарынан турушту да ачуу чыңырыша қайрадан жабылышты эле таамай теген соккуга эки жерге жалпете эте түшүштү да ошол боюнча турушкан жок каныбек аларга көңүл бурбай төшөнчүлөрүн кайрадан ордуна жайгаштырып ары бери жактарын керип чоюп түздөп атты жерде жаткан экөө бир аздан кийин орундарынан турушту да аксалаңдай сыртка чыгып кетишти бекер кылдың иним экөөнүн айтканын жасаганың дурус болмок эми алар азыр сенин сазайыңды колуңа беришет төрдө кат жазып отурган алиги киши каныбекке боору ооругандай кейий башын чайкап койду Бұл саға көшедегі же үйдегі мушташ емес сені азыр заматта эле тарбиялап окутуп коюшат каныбек эмне болор экен деп кезектеги мушташка өзүн даярдап жатты туура кылдымбы же туура эмес кылдымбы деп өзүнчө кырдаалга баа берип талдоого алууда арадан көп өтпөй далдайган кишини алдыга сала алиги экөө атырыла хатыға кирип келишти алардын артында үч төртөө ээрчип жүрүшөт жанагыл герой жигит ким тетигилби ал жулуна төзеле қаныбекке жетіп жетип Бұларды буларды капа кім сенсің бе азыр төрт бүктөп туруп наран түбүнө тығып коеюнбу сені иә сырттан атырылып бақырып келген ариги далдайған кишини қаныбек тіке көзіне қарап тұрды а нука тезинен тизлеп олтуруп кечирим сура булардан мен неге кешірім сұрашым керек алар өздері катылышып өздері энчисин алышты мен аларга ешқандай жаман сөз айтқан жоқпын а ошондойбу карасаң ай муну босогон аттай элек жатып кер сүйлөп аткан бул жер сага воля эмес сени курска коюп коюу керек экен да алиги барскандай болгон чоң колу менен каныбекти желкеден кармады кана эмне кылайын я, сен азыр ал чапмакчы болып колун шилтеп келатканда колу менен тосуп койду экинчи жолу дагы чапмакчы болуп муштумун шилтегенде чаптырбай буйтап өткөнгө үлгүрдү Емі тигинин ачуусу шакардай қайнап, жини бетіне теп шықты. катуу кыйкырып келіп, күрөктөй болгон колдору менен чапчымакчы болду эле бут менен бетке соғылған контур соққыға башы чайпала сендіректей түшті. Қануекта уақытты текке кетірген жоқ, болған күчіменен менен секіріп келіп, дағы бетке тээп өтті. алиги далдайған киши артындағы нараға қамғақтай болуп учуп түшті. Жайлағыла анын ачуу үнүнө бери жакта жардына карап тургандар туш туш жактан каныбекке жабылышты көп өтпөй эле ары жактан ачкыла эшикти деген кыйкырык чыгып кимдир бирөөлөр хатанын эшигин тарсылдатып соккулай баштады мен силерге эмне деп жатам ачкыла эшикти ары жактагы ачуулуу үнгө хатанын эшиги ачылып комендант артына эки үч милиционерди ээрчитип кирип келди бардыгы тең эч нерсе болбогондой мисирейип туруп калышты чина капитан жашы отуздардагы толмочунан келген мурутчан жигит баарын шектүү бир сыйра қарап чыкты ары жакта бети башы кызыл ала болуп алиги каныбек менен мушташа кеткен далдайған киши ордунан тура албай унтулуп жатат эле капитан анын жанына басып келді. эмне болду эч нерсе тигил эч нерсе болбогондой ордунан туруп жарылып қанап жатқан беттерін чүпүрөк менен аарчыды жөн эле тайып жыгылып кеттим эшикти ичинен ким илди алиги капитан баарына кайрылды эч кимиси эч айтышпай тунжурап туруп беришти ал жаңы келген жигиттин жанына басып келди эмне бир нерсе болдубу билбейм көргөн жокмун эч нерсе каныбек күйшіп күйшөп койду алиги капитан жигит кабагын төйіп, ары бери баса баардыгын шектүү карап чыкты эскертип коеюн эми эшикти ичинен илип ызы чуу кылчу бардыңарды тең бир бирден тиги кичага же изоляторго тыгып таштайм экинчи ызы чууну укпайын уктуңарбы давай үймөлөктөшпөй жай жайыңарга тарагыла келгендер топурашып кайра сыртка чыгып кетишти беркилер ошол боюнча кайра эч нерсе деп сүйлөшкөн жок ар ким өздөрүнүн шконкаларына тарап кетишти чилиштен борзейт эти атканын карачы бул тварды проучить этпесек болбойт биринчи эле екен, экен каныбек ары жақта өздерінші ұшынтеп сүйлөшүп шуатқанын құлағы чалып қалған. бул ызы Бұл ушуну менен эле тоқтолып қалған жоқ. түн ортосунда да кайра айтыланды. Қануек башынан сақ құлақ болчу кичине эле шырп етсе ойғанып кетип ұқтай албай кыйнала берчү бирок армияда жүргөндө көп пайдасы дейді. эртең мененки подъем буйругу берилгенде биринчилерден болуп атып туруп жанындагы кроватта жаткан канат деген жердешин ойготконго да үлгүрчү вахтада турганда текшерүүчүлөргө эгерим кармалчу эмес шырп эткенин үнгө ойгонуп кетип билмексен боло ордунан туруп калчу өзүнүн нарасына чечинип жатып жаңы эле көзү илинип кеткен бир маалда шырп эткен дабышка ойгонуп кетип акырын башын кыймылдатпай дабыш шыққан тарапты көзінің кыйыгы қарады. Қандайдыр кандайдыр бир ақырын ақырын жылып келіп, өңүнө үңүлдү білмексен болу көзін көзүн чала жума болып қалды. бірок бирок арасынан анын ар бір қимылын қарап атты алиги караан аны біразға қарап тұрған соң қолын жаңсап қандайдыр белгі берді. көп ары алты караан келді да қаныбекті курчап қалышты. бир нерсе болгону жатканын сезген каныбек дароо жууркандын ичинен колун түйө тигилердин кол салуусуна даярданды алар бир аз турушкан соң баштадыкпы дегендей бири бирине белги беришти баары жабыла кол салганда өзүн кармаганга үлгүртпөй каныбек ортодон суурулуп кетти да үстүңкү нарага атып чыкты анан ошол боюнча жанында турганын бетке тепти караңгыда тарса турс ызы чуу болуп эле жатып калышты Арадан 15 минут өтпей сыртта дежурдағы алыға капитан өзіменен қоса 3-4 милиционерди іірісте кіріп келіп, электр жарығын жандырды. Арғысы жерде сулап жатқан 5-6 кісіні көрді. Жаңы келген жігіт болса, чүмкөніп ұқытып жатыпты. Жол араң оянды. Ал басын көтеріп, тігілдерді көре қойып, көрі шоошып кеткенсіде. "Муны кім жасады? Сенің келді Жок, бі? "Жоқ, мен еш катуу уктап калыптырмын қаныбек тегелерді жаңғана көріп көрүп аларды таңғыла қарап қойды. мен сілерге күндүз ескертпедім беле я ә? айтқанымды укпайт да бас жүргілі барыңар. капитан жерде қызыл ала болып жатқандардың баарын алып кетті. ошол бойынша жарык өчүп қайрадан хатанын ичи тыптынч болып қалды. қаныбек одеялды жамынды да ұйқысы келбей ойланып жатты Біраздан аздан анын жанына бір қараған ақырын жылып келді. Күндізгі қат жазы отырған кешекен. сен молодчина құдай буюрса бизге паханчик бир хатанын тыңы болот окшойсуң экөөбүз мындан ары кент болобуз алиги бешөө бизди өтө эле кордоп жиберишкен молодец Аларға кылдың маха керек болчу ушунуңдан жазба братва үчөөнүн кеңеши уктуңбу иштин чоо жайын абдырасулду уже биякка алып келишиптир өз колдору менен төшкө үч жолу бычак уруп абдырасулдун өлүгүн чүй каналына ыргытып жиберишкен сулайман менен жафар абдырахманга жаңылык алып келишти андан эмнеге чочулап жатасыңар ал жалгыз биз болсо үчөөбүз анын колунан эмне келе алат бир нерсе кылып бизге каршы иштерди жасай турган болсо үчөөбүз бириге кылабыз неужели бирөөнөн үчөөбүз коркобуз өткөн жолқыда дал жүрөккө туштап сайсаңар болмок жакшылап таалуу жерине сайғандай сайгандай бірақ бізден бір бир кемчилик кетти анын таптақыр жаны шыға электе суға ырғытып ыргытып пе. анын үстіні шашып та қалдық. андай немелер оңой менен өлбейді, жүвіт келет алтын орысы жаманда, керек болсо тегіл дүйнөдөн қайра тіріліп келмек почти тигил дүйнөдөн іле тіріліп келгендей болбодубу эми не акырын анын көзүн куруталыбы кайрадан кантип жолын табабыз да муунтуп өлтүрөбүзбү бі? же эч ким жокто салауыз салабызбы менимче жайын эле қойш керек ал бізден қорқып қалды калды тийишмек бізден бизден качат көрөсүңөр болып тұр. анын жүріш турушун бизге болгон мамлесінен байкайбыз егер өткендеріне өч өт алгысы келсе қайрабат бат эле көзүн курутуп таштайбыз сүйлөштүкпү тұр. бирок эскертип койчу нерсе сақ болғыла бизге жинденіп қалған емеден барын күтсе болот бир нерсе болса эле чогула қалғандай бололу эң башкысы карта биздин емес пе? ал бізге бары бір көз қаранды болады. Емне, аны ғайра өз өзге кошуп алалы тұрасың ба? картаны алып абдулланы өлтіріп қашып, 2 жылдай карматпай жүрді. Қайра қарма эскерттик эле ага болбой эле кайра качып кетти мына ал өзінің еншісін алды бұға өзү өлі вообще то бизге личный адамдардын кереги не ал бизге эгерим жакшылык кылбайт бир кичинекей мүмкүнчүлүк болсо эле көзүбүздү курутканга аракет кылат болуптур поживаем увидим анын көзүн тазалап коюунун кыйынчылыгы деле жок үчөө өздөрүнчө алдын ала пландаштырып алыгып акырын тарап кетишти сыноодо бул жакка келген каныбек эмнегедир таптакыр башкача болуп кетти кулк мүнөзүнүн баары өзгөрүп мурункудай бооркер жумшак сылық ақ көңүл болбой тескерисинче орой түнт көп сөйлебеген каардуу адамға айланды да қалды буга өзі да таң калып жүрдү бул эмнеси же айлана чөйрө атмосфера бұл жактын адамдардың құлық мінезі мені да ушинтип башкача кылып таштадыбы бир жагынан тигил зонада қандай жүрүштүн бүт эрежелерин жашоо турмушун ал жақта кемдер менен қандай мамиледе болушунун баарын үйрөткөн эле кечинде хатага келишкенде бул хатанын паханы қатар эсептелген алиги далдайған кішіге тигилердин көзүнчө катуу ескерті өтті. мен саға ескерті қойын. Егер мындан ары мага катуучу болсоң же лишний сөз сүйлөчү болсоң соога алам деп ойлобо эмне кылып аласың эмне көрсөтөйүнбү көрсөтчү Теге ишенип ишенбей мушташка даярданып тұрып қалды. демек Алида болса көңілің суы сууй екен экен да болып тұр. экөө қайрадан чабыша кетишти Хатадағылардың бири да аларга кийлигишкен жоқ тескерисинче экөөнү курчаша бирөөсү сыртты ақмалап тұрды. алиге далдайған кеше жүгіріп қаныбекті шап құшақтай тап тап болгон күчү менен қатты қысып тұрып алды анан кроваттың кырына басын ұрып тапатак өйдө көтөрүп туруп катуу таштап жиберди эле каныбек мышыктай буту менен түшө ары жакка өтүп кетти анын ушунчалык шамдагайлыгына таң кала карап туруп калды көздөгөнү боюнча тиги темир карабаттын бурчуна башы менен тийип кызыл ала болуп жатып калмак болчу мурун далайларына ушундай ыкма колдонуп далайларынын сазайын берген болчу мунун оңой жоо эмес экенин сезип аябай кылдат аяр мамиле жасап чочулап Сақтанып қалды. Қайрадан чауша кетишти тигил далдайганы менен олдоксон болчу эки үч жолу уда уда таалуу жерге сокку жегенден кийин мурункудай айбаттуу болбой жалтайлағанға өтті. каныбек эми буттары менен талылуу жерлерге үстү үстүнө сокку жасады эң талылуу жерлери қайсыл жерлер экенин билгендиктен аны эч бир аяган жок дал ошол жерлерине тээп тээп салды заматта анын беті башы кызыл ала болуп кетти айланасындагылардын баары анын кыймыл аракетине мушташканына ыраазы боло карап турушту бир кезде акырын күчүн жумшап туруп айланып келіп аны бет талаштыра тээп калды эле ал полго чалкасынан учуп түшүп ошол боюнча кыймылдоого алы келбей жатып калды каныбек анын маңдайына келди да көзүнө тике карап туруп сөөмөйүн кезеп сүйлөдү бул менин эң акыркы эскертүүм егер дагы бир жолу мындай өнөрүңдү көрсөтө тұрған болсоң соо калам деп ойлобо мен бир гана сүйлөйм жерде томолонуп жатқан кеше лам деп ооз ачкан жок бери жактагы аны жандап жүрген кошоматчылары да аны колтугунан сүөп тургузушкан жок Ақырын унчугушпай тарап кетишти хатадагы бұл окуя акырындап отырып бат еле бүт түрмөгө жайылып кетті. зонаны қармаған чечен жігіт қаныбекті өзіне шақырып алды босогону аттай элек жатып эле каныбек таң калганынан оозун ачып туруп калды бул бөлмөнү түрмө деп эч ким айтпаса керек кадимки үйлөрдүн бөлмөсүнөн айырмасы жок экен телевизор магнитофон жумшак отургуч стол стулдар атүгүл килеми да жерге төшөлүп жатат мен сенин ким экениңди үстүңдөн жакшы билем үч жолу көкүрөккө бычак жеп өлүп барып кайра келгенсиң атүгүл сага бычак ургандар өздөрү да бул жерде олтурушат силердин эмне чече шырыңар бар экенин албетте менин ішімді жоқ, жок бирок атта аттай эле келе жатып хатага пахам болу алды деп уктум чынбы ошол ооба мен пахан болуп баарын башкарып алайын деген деле ниетим жок тек қана өзі катылгандар өз еншілерін алышты бирок бир нерсеге мен ішін албай турам тиги Абдурахмандың кішілерінен өлі таяк чеп. Алас ас өлүп барып кайра келген жигит кандайча заматта эле бир хатан башкарып калат Буға эмне айта аласың сен абдурасул эмес эле башка жигит болуп жүрбө иә. ал каныбектин ар бир кыймылына кыраакы көз жүгүртө сынагандай анын көзүнө тике карады эмне ишенбей турасыңбы муну эмне менен доказать этесиң бир аз ойлонуп туруп бир нерсени эстегендей топчуларды чечип көйнөгүн өйдө түрдү мынакей доказательством үч жердеги бычактын тырыгын көрсөттү болуптур дейін тигилерден токмок жеп қачып жүрсем анан қаяқтан жүрүп мушташуунун нықмаларын өздөштіріп ала қойдым тим эле черный поястардай мушташат экенсиң деп уктум го я есть черный пояс муну кандайча түшүнсө болот бул долгая история қытай жігіт менен үч жыл машығып ошол үйрөткөн болуптур аны азыр текшерип көрөбүз менің бир адамым менен мушташып көрчү анан көрөйүн сенин ким экениңди өзүнчө ичи кооз жасалганган бөлмөдө экөөнөн башка эч ким жок болчу бир маалда күтүүсүз жерден башына кара чүпүрөк байлап алган жигит пайда болду төрдөгү столдо отурган алиги киши ага көзүнүн кареги менен баштай бер дегендей белги берди ал көз ачып жумганча бүркүттөй шукшурулуп келип бутунун учу менен каныбекти томолото тээп ал мындай болот деп күтпөгөндүктөн оңкош шатып барып айкүрүнөн түші жерге жатып қалды. Тегенін буту менен колунун соккусу каныбекти оңдырған жоқ күтілбеген жерден пайда болған жігіт жерде томолонуп жаткан каныбектин ар бир кыймылын көзүнүн кыйыгы менен карап турду ниччегө себе мунусу ким болып кетті екен азамат кунгфу каратэнин ыкмаларын жакшы емне қылсам қол қайырсам ба же анте коем деп жыландардың куйругун басып ба положенис смотрящийлерге эрегишпе алар менен ойнобо сен канчалык қиын болсоң да алар сені сындырып коюшу мүмкін» деген тияқтағылардың сөзін естеді. ордунан тұрып бері басып келділе, эле қайрадан айланып келіп, буту менен желкеге урулган соққысынан, оңкосунан кулай екі колу менен жер таянып қалды. эмне кылсам же первоходочник болып тұрып, буларга кол қайрасам, мага напряженка создавать коюшабы эмне ба черный пояс экениңди бе же коркуп ба төрде отырған кишинин заң эткен үнінен тигинин ойы бөлініп кетті қайра орнынан тұрып боюн түзөй бери басып келді алиги башына қара чүпүрөк оронгон корейлерге окшогон жігіт дағы согоюн деп кунфу ыкмалары менен биринин артынан бірін уда уда шилтеди бұл бул жолкусуна каныбек бере колун тосып қойды. охо емі окшошуп келатат давай каршылык көрсет, же тигиге Соққы бер Соққы бер албасаң анда өзің аябай сокку жейсің. буттан жаңылган турат жаңылған жаңылган турбасын бе. Бі? Өзің оозуңдан жаңылдың эми черный пояс екеніңді далилде далилдей албасаң бул сага біред. берет сөзің үчін үчүн мөөнөтүң бүткүнчө запкы жеп жүрүп өтөсүң мындан так что давай сөзіңді далилде Ато сағадайма сага душняк қаныбек эмне кылсам деп ойлонгуча тиги үстөккө босток катуу сокку уруп заматта бети башын кызыл ала кылып жиберди каттуу таамай соккудан көзүнүн алды сыйрылып канап жаткан жаңы келген жалтайлап коркуп турганын көрүп тигил ого беттер баатырсынып таптакыр үстөмдүк кылып алды бул ишинин аягына чыгайын дедиби же смотрящийдин бүтүр деген белгисин түшүндүбү каныбекти эс көөнүнөн калгыс кылып сабамакчы болду анан улам тұрып келатканда улам томолото чаап бирде буту менен тээп бирде колу менен муштап мазактап айласын кетире баштады төрдө олтурган башындагы чачынын жарымы жок киши тигинин ишине ыраазы боло қарап тұрды. бутунан жаңылган турат оозунан жаңылган турбайт бул чын сөз Қой мен да өзімді буга доказать да антпесем бул менин түбүмө жетчүдөй анын кийинки соккуларын каныбек жеңил гана тосуп койду андан аркы үстөккө босток урулган муштумдарын такыр денесине тийгиздирген жок кандайдыр бир кырдаалды күтүп турду да ошол кырдаал түзүлө түшкөндө тигинин өзүн учура урду эртеден бери бул көрүнүшкө ыраазы боло төрдө жылмайып отургандардан дароо кабагы бүркөлө түштү жерге учуп түшкөн жигит бакыра кайра ордунан так түйүлүп секирип кайра ордуна туруп калды анан қайрадан шабуылға өтті. Бұл да өзінен кем қалышпаған оңой адам емес екенін қаныбек жақсы түсініп тұрды ошондуктан ар бир кыймыл аракетке мушташка аяр мамиле жасап жатты Дағы бир оңтойлуу кырдаал түзүлө түшкөндө аны экинчи жолу томолото чапты экөөү эми чындап чагылгандай тездик менен мушташып киришти рингте урушуп жаткан боксерлорду карап турган калыс сыңары төрдөгү кеше экөөнүн кимиси күчтүү экенин сынай баардык кыймылга қылдат баа берип турду бир кезде алиги жигит күү менен учуп барып дубалга башы тарс дей түштү башы кеңгиреп барып кайра оңолду да кезектеги мушташка даярданып обдулуп келатканда төрдөгүнүн үнү заңк дей түштү токтоткула болду экөө эки жерде ордуларында тигини карап туруп калышты терезе жакта буларды қарай эки пропорщик жигит менен майор өз ара сүйлөшө басып келатышкан Болып тұр, бара бер кейін сүйлөшөбүз дагы қаныбек башына қара чүпірек байланған жігітті бір қарап қойды да ақырын шығып кетті. свиданка азыр мурунку союз мезгіліндегідей иш жоқ бізде. анда еш бар болчу тамағы да жақсы болчу ал мезгилдегидей иш жоқ тамак аш да түзүк эмес бул жактагылардын алып эле свежактарды таап алышып транска батышат алиги элүүдөн өтүп алтымышка -қа таяп қалған кеше, қаныбекке түшіндіріп батты Бұл жерде хлебаштар іле бір біріне сырттан келген тамағаштар. бізше айтқанда айтканда дачка менен қамсыз қылып, басилла жеп тұрбаса баландадан тажап та кетесің аңгыча түрмеде кызмат қылған дубактардан келіп каныбекти Свиданкаға шақырып кетті. абдырасул сени сыртта бир туғанның ағаң келіп шақырып жатат менің ағам Бұл кім болып кетті екен деп сыртқа шыққанда аны тегіл жақта жүргенде садыр карабаев таныстырған арслан деген күтіп отырып тұр. анын чини аға лейтенант бұл қызметте іштегеніне бир жыл боло элек екен. окууну бітіп иштей бастағанына үйленгеніне да аз болып тұр каныбекти алыстан еле жылмайып тосып алды салам черный пояс қандай иштериң түрмөнүн жашосын мықты деп айта албайм эчтеке емес, эптеп да. кудай буйруп картанын дайыны табылып қалса, кайра эле эркиндикке чыгасың баса иштериң кандай абдырахманга анын кишилерине жолуктуңбу башка проблемалар болуп азырынча аларга жетүүгө мүмкүнчүлүк болбой жатат анын үстүнө алар мага жолошпой качып жүрүшөт эки үч жолу мүмкүнчүлүк алдым эле башкалар тоскоол болуп коюшту эч нерсе эмес аларга да жетем ага чейин башка проблемаларымды бүтүрүп алайынчы дегинкиси сак бол бул жак воля эмес жалаң кылмыш кылып кээлери экинчи үчүнчү жолу олтурушкандыр эми аны өзүң деле көрүп бир нерсени түшүнүп калгандырсың менин сага түшүндүрүүмдүн деле кажети жок баса айтмакчы сенин уул кыздарың айылдагы мектепте окуп жатышат окуулары жакшы экен аялың болсо мектепте мұғалім болу іштеп жатады аларга алты айға жеткендей тамақ аш жеткіріп қамсыз қылып келдік уул кыздарың болсо сені чет өлкөгө командировкага кетти дешет екен кайра ошонусу жакшы болду сен жөнүндө кошуналарың да анча жакшы билишпейт окшойт сыгы түрмөнүн начальниги менен да сүйлөшүп койдук сен жөнүндө ал в курсе дело сага садыр карабаев өзү салам айтты дагы эмне жаңылыктар бар шаарда азырынча сен кызыгаарлык деле жаңылыктар жок сага бир жумага жеткендей чай пай картошка май ун анча мынча эт дегендей продуктыларды алып келдим эмки жумага чейин эптеп жашап күн көрүп түр андан кийинкисин дагы ала келем сен жөнүндө бул жактагылардын ою кандай азырынча баары жайында эле баса айтмакчы тиги положенест же смотрящий деп коебу зектердин баарынын үстүнөн караганчы ошол сен абдырасул эмес эле ошого окшогон бирөө болуп жүрбө деп шек алгандай болуп жатат ага сен эмне деп жооп бердиң доказательство катары көкүрөгүмдөгү үч шрамымды көрсөттүм ал эмне деди унчуккан жок болуптур дагы көрө жатарбыз деп койду негизи сен ошолордон сак бол болуптур эмесе эмки көрүшкөнчө саламатта бол убакытты созбо тапшырылган тапшырманы эртерээк бүтүргөнгө аракет кыл каныбек то есть абдырасул мырза түрмөдөгү алгачкы кездешүү жарым сааттық сейилдөөгө чыкканда каныбек абдырахман менен жолугууга мүмкүндүк алды ал анын жанына жақындап барғанда сулайман менен жафар да экөө эки жактан курчап келди абдырахман эч нерсе болбогондой аны шылдыңдай тосуп алды Э! Абдурасыл мырза байлыктарды кыя албай тиги дүйнөдөн кайтып келдиңби хахахаха -ха -ха! анын сөзүнө берки экөө тең кошула каткырып күлүп калышты каныбек анын шакыба сөзүнө мостойгон боюнча жооп берді. Тіліңді тарта сүйлө абдырахкман Чапқан сайын эле көз чыга бербейт эмкиси сенин кезегиң тиги дүйнөгө кетиш ошондо көрөм кайрылып келе кел келе албайсыңбы мен баягыдай қорқоқ ач көз абдырасул эмесмин тиги казына үчүн барын жасап коем силер мени өткөн жолкуда аяған жоксуңар эми мен силерди аябайм көйнөгүн өйдө түрүп төшүн үчөөнү көрсөттү мобул шырамдар денеме қандай пайда болып мен қандай кыйналсам силерди да ошондой а түгүл эки эсе кылып кыйнап коюу колумдан келет Иә де ошондой де бул эмне деп атат ыя бизге тиги дүйнөгө барганда коендун жүрөгүн алып ыргытып арыстандын жүрөгүн салып келген го дейм ыя тим эле тоону томкоргон ойду омкоргон герой болуп калыптырсың го ыя ооба тиги дүйнөдөн мени кайра жиберишти үчөөңөрдү кошо ээрчите келди эми жөн кетпейм үчөөңөр мени менен кошо кетесиңер же менден мурда кетесиңер кийин картайганда тосуп аласыңар мен тигил жактан мен сага түшүнбөй таң қалып тұрам. мынча эр жүрөктүүлүктү кайдан алгансың ыя Сөзді кыскарталы алиги менден алган карта каякта эмне дейт могул ыя каякта картаны айтып жатасың ал уақта түтү болгон аны жоғатып егеміз туырау жегіттер бері жақта тұрған екі өсі туыра дегендей анын айтқанын қуатташа баштарын екеп қойышты есіңде болсын абдурахман селер 12 жылдан кесілесіңер мен 9 жылға кесілдім бар 9 жыл бойы бұл жақта селерменен бірге олым ұрыш сақта талаш сақта жей елдешіп чоғы ол соқта бар 9 жыл бойы бұл жақтан қачып еш жаққа кет албайыз так что ойлонгула картасы сенде экенин эң жакшы билем эгер мени кошсоңор чогуу аракет кылабыз баса айтмакчы сенің колуңдан эмне келет ыя үч жыл бойы бизди алдап кетип карматпай качып жүрдүң эскерттик еле болгон жоксуң түлкүдөй болып кайра эле мант беріп качтың анын результат эмне болду мына сен дагы түрмөдө отурасың біз дагы түрмөдө отурабыз ошондо сен казынанын картасын алып қачып кетпегенди түрменің баландасын ичпей керек болсо ресторандан тамақ ичмекпиз баарыбыз миллионер болып жашап заңғыраған үйлерде тұрмақпыз қатты кууланган адамдар аның қайра екесе азабын тартышат мұны сен өзің азап тартканың Бұл да аз келгенсип бізді да кошо илейіштіріп жүрөсүң ну ладно көп сөз бок сөз болор болып болуп баоосу канды андан көрө алдыда боло тұрған нерселерди сүйлөшөлүчү картаны Ой каттың ойбой сенин куулугуң бар бир калбайт экен го горбатому могила исправить деген орыстардың сөзі чын экен да картаны алып бізден мурун бұл жақтан құтылып шығып кетип анан байлыққа тунайын деген екенсің го ал куулугуңдан еш майнап шықпайт. болуптур карта менде бирок саған момыны да бербейм ал бармагын сөөмөйү менен ортонун арасына шығарып күліп қойды. сен бар бір түрмөдөн чыккандан кейін деле сіз еш жаққа бара албайсың сен деген жалкий бір существосың сенің колуңдан эч нәрсе келбейді, бара ғой садағасы. Екінші кайрылба бізге, андан көрө өткен жолы аман қалғаныңа қуанып жүрі, бер мөөнөтүңдү өтіп. Екінші бізге келе тұрған болсоң катыгыңды берип коебуз бул үчөөлөп түшүндүңбү анда бар гуляй вася булардын түрмөдөгү эң алгачкы кездешүүдөгү